Андан кийинки маселем жол коопсуздугун камсыздоо мамлекет органына кайрылат элем. Азыркы учурда аварияга алып келген дагы себептердин бири бул машиналардын фарына, фарнын ичине коюлган LED жана луна деген лампочкалардын түрлөрү коюлуп, трассада айдап баратканда көздүн жоосун алып алдыгын машинаны көрбөй көптөгөн аварияларга учуп атат. Ушуга байланыштуу ушул мамлекеттик орган муну катуу тескеп, стандартка ылайыктуу келтирип, керек болсо ошол саткандарга тыюу салып, ал эми койдугандарды тез ирет келтирбесе, бул дагы бир көптөгөн адамдардын өмүрүн алганга себеп болуп калып атат. Урматтуу Алмаз Акунжанович, ушундагы жетишсеңиз, бул дагы көптөн бери элдин айтып келген көйгөйүн бири. Рахмат.